Мен кыргызча үйрөнүп жатам, 2 жыл болду. Эң молодец, братан. Сен бактылуу болсоң, мен да бактылуу. Менин атым Суданшу, мен 19 жаштамын, мен медицина факультетинде экинчи курста окуйм. Индиялык студент Судханшу кыргыз ырларын аткарып, көпчүлүктүн көңүлүн буруп келет. Ал Ош мамлекеттик университетинин медицина факультетиндеги кардиохирургия багытында 2 жылдан бери билим алууда. Судханшу окуу менен катар чыгармачылыкка да убакыт таап, өзүн ар тараптан өнүктүрүүдө. Баарын унутам, баарын унутам, баарын. The teachers are very helping here, they help us. Мугалимдерим мага дайыма жардам беришет. Мисалы, Ошко алгачкы жолу келгенимде кыргыз тилин билбегеним үчүн үй табуудан кыйналдым. Ошол убакытта мугалимдерим үй таап берип, Ош шаарын тааныштырган. Мага бул шаар абдан жакты. Эли меймандос, тамактары даамдуу. Судханшу кыргыз тилин үйрөнгөндөн сырткары улуттук маданиятка кызыгып жүрөт, саякатка да кызыгат. Кыргызстанды кыдырып, ар кайсы аймактар менен таанышып келет. Мага Оштун тандыр самса жагат, на шашлык ламаган сонун. Сен бактылуу болсоң, мен да бактылуу. Бул видео 1,5 миллион көрүүчү топтойт деп эч ойлонгон эмесмин. Судханшунун аткаруусундагы кыргыз ырлары социалдык тармактарда тез тарап, миңдеген, айрымдары миллиондогон көрүүчүлөрдү топтогон. I choose this Mirbek Atabekova song because Мирбек Атабековдун чыгармаларын тандаганымдын себеби кулакка укулуктуу жана заманбап. Мен учурда Бекжан Темирхандын «Кантем» ырын жакында аткарып чыгам. Кантем, жүрөгүмдү өрттөнгө кантем, сезимдерим менен солуп күнгө кантем.